15 yıldan beri koğduluk önördü arkalap anın ısığına güyüp soğuğuna çıdap kele jatkandardın biri Tınar Kurbanaliyev. Al 1977 yılı Suzak rayonunun Almalı Bulak ayında jarık dünyaya gelip, balалыгы Тала Булак айылында өткөн. Бүгүн мына ошол Тынар мырзанын атактуулукка карай жолу тууралуу гене сөз кылмакчыбыз. Тынар Курбаналиев үйдүн кечи солгондуктан эрке чоңойгон. Тентектегинин айынан мектепте мугалимдерден көп сөз укчу экен. Мен эми мактангандай болбойм, бирок мектепте сабакта жакшы окудум, бир аз тентегерек үчүн сабактан, окуудан алган баамы тарбия жактан алган баам бир аз артка тартып койчу. Эми мата ойлогом, бир эжекем мектепте жүргөндө ушинтип айтчу, аябай тентек болсом керек го. Ошол кезде эжекем минтип айтчу, ошо Тынар, сен ушул мектепти бүтүп кеткен болсоң, мен кеткен күнү түлөп өткөрөм сага деп мынтип эметип калчу. Анан бир күнү кийин эле үйлөнүп калды, анан тоюм болуп атса Тынардын эжекесине сөз берип койду деп калды. Анан бирок деле карасам эле баягы эжекем чыгып эле Тынар деген биздин мектептин эң алдыңкы окуучу тарбиялуу балдардын бири болчу деп күлүп калды. Карманоз мектепти аяктаган соң 1,5 жылдай айылда жүрүп, кийин Жалабат шаарындагы Барпы театрына жумушка орношкон. Башында музыка, свет койгуч болуп иштеген жигит куудулдук өнөргө кандай чарлашып калганын айтып берди. Баткенде гастролдо жүрүп, ушул группадагы балдардан бирөө ичип алган экен. Ал кезде Рахом деген тартышында катуу болчу, театрдын тартышында эле ким ичкен болсо театрдан кетмек болчу. Анан ал киши кетти, ичип алды. Анан мен ойной бербейм Рахом эке десем, макул ойносоң ойной бер деди. Анан чыгып ойнодум, ошону менен группага калып калдым. Чыгармачылыкта Сажир өнөрүнө ошол жерден кошулуп, Рахом эке менен көп нерсени алып ошол жерден үйрөнүп, Сажира мектебин биринчи школасы ошол жерден башталды десем жаңылышпайм. Мен сен үчүн деген бир пародия жазгам ошондо. Ошону жазып колуна карамат койдум, мынан чыгып оку деп. Чыгып алып Бүргөндү деген жерде көз тосто калай турган кагаз кармап алган колу калтырып атат мынантип. Мен сен үчүн Африканын карын кечем, мен сен үчүн эл менен жумуш жок, ал окуш керек да өзүн. Окуп бүтүп анан кайтып келип эч ким күлгөн жокко дейт. Ошентип Тынар мырзанын сахнадагы тушоосу кесилип, Бишкекке карай жол тарткан. Ал кезде Бишкекке келген эмесмин ага чейин. Анан ошол сумга барып, ошол жерде ал жак бер жакты көрүп жүрүп, анан эскалатор бар го. Анан ошенге чыгып алып, чыгып ойноп, анан жаш баламын да. Ошого чыгып иши ойноп жүрүп өтүрмүн. Концертти унутуп калыптырмын, ал кезде сотовый телефон деген жок. Анан ии концерт эстеп калып анан келсем 1 саатка чукул болуп туруп, концерт башталбай туруп туруп, анан каякта жүрөсүң? Анан бир жумуштар менен өтүп калдым эле дедим. Анан концертти аяктагандан эми Рахым экеден сөз тийип калып атын, ал лучше ачыгын айтайын деп, анан концерт бүткөндө эмне каякта жүрөсүң? Рахым эке кечирип коюңуз, ушуну сум бар, ушундай ушундай бар экен, ошол жерде ойноп жүрө бериптин десем, буга Рахым эке боор эзилип күлгөн да. Анан каарманыбызга сатиралардын көбүн устаты Рахман Разыков жазып берет. Бир интермедияны жазып, аябай жакшы интермедия эле, анан жазып бүтө элек болчумун да. Интермедиянын акыры болот, акыркы сөз, финал, точка болуш керек да. Ага чейин ар кандай игра, сөз, немелер ойнолуп келе берет. Жазып бүтө элекмин. Жарымын өтүп, мына бүтө турган жерге барып калган, бирок бүтө элем. Анан кандай бүтөт ойлонуп отуруп жазып кете бересиң ар кандай. Тынар келип калды. Булар гастролдо жүргөн. Балыкчыда. Келип, агай, жаңы интермедия деди. Анан жаңы интермедия. Буну бериң, Ырысбек экөөбүз ойнойбуз деди. Мен унут сүйлөп атып, аны бүтө элек экенин унутуп калыптырмын да, тиги ошоюнчу көтөрүп алып кетип калыптыр баягы материалды. Милиция менен аксакалдын ортосунда бир Талар Сатира экен да, Арачы деген Сатира экен. Анан концертке келип, өзгөндө концерт коет, анан ойноп келатып эле жана жерине келип түгөнүп калдым, нардан токтоп калдым анан. Ойнонун аягын таппайбыз да жана интернеттен. Ойноп атанып, ай бирок анан Ырысбек тарабынан я болду, ушул жерге чейин эле билем десем, Ырысбек тарс деп күлүүдү, элдер да кыйрап жатып калды. Кайра кирип кетип калды анан кийин. Мен уялып эле айтып калдым, я болду, мен ушул жерге чейин эле билет экенмин десем, токтоп калды. Концерт бүткөндөн кийин сахнанын аркасына өтсөм, Санжар менен Талант экөө жөрмөлөп күлүп жүрүптүр экөө.
El arasında talkı olup jatkan satiralardın biri 120 koy. Bu satira görüşülürgü jakka menen ayrım sayasatçılarga jakkan emes. Jana 120 koy dengen satira turalı geberi turamış çündü, geberi tura çündü. Janına koşamaşıları tiylerge jakşı görüngüsü gelip zuğunu kılgan uçurlar boldu, joğulu kalıp joğulu kan uçurlar mı boldu. Bire koşalı menelle paralel toy tarafılarda deputatlar menen joğulup kalan, sayasatçılar menen joğulup kalan da ay koldu verçe azamat katırıpsınlar degenler de koldu. Hem her gün var dersen kim özüne kandaya kal olgamasa oşun nemes menen getir öğret bunlar sen. Oturağız tık teşminler satırız. Yani siz alcanını giyip edile koysanız Polat, malınız köyüken. Ya mal kudaka şükür eme. Eng şu rayon boyunca eng malı köp dep siz dayt atat. E kudaka şükür ataman kalgan mal var. Ola. Atam bay. Kanday? Atam bay. Oşa aytı. Atası bay eken malı köp dedi. Ava. Atam bay 120 koy kılıp bergen. Bolgonu 120 o. Jo 5 milyon. Andan özü 5 milyon andan 120'sini haddenli bakavuz da bölüp bakavuz. Nige? Canan tandalma gisarlar. Gisarlarınız kanday? Da kuyruktuğu kuyruktular da canan. Aa, canan koçkorlar deseniz. Jo urgaçsı da var. Ha, aralaş mı? Erkek urgaçı aralaş. Ama urgaçı azırak erkek kövürük. Anda süz işet genen. Ha süz işet. O katı süz işet. Bir yılı canlı vatan kalkan bir koçkorun tumşuğu çağırılıp yürüdü süz işet. Hıca. Maldı dele mal olup karavasan zaman eken. Tura tura. Bayağıcılı bir caka geçsen bir koçkor varıp kaşadan sekirgen eken. Butunan ilinip kalıp kaşaka. İyi. İzolatörde bir cilleşen yapmadım abi şu alıp. Aa, doğru. Hem karavaz, karaş gerek. Karavaz'a böyle geç. O şenti bak almay, kaytar almay, kıynanıp yürsem, pazar korkandı Kırıspek Can Töreyip degen dostum var ko. Ava, ava. O şöyle alıp gel, orasına bir teke koş verdiler, cırgap kaldım. Kim ben? Aynı nege cırgap kalasın, koş koysun. O şu teke gelgen deyinle canakı 120 koyu şu tekenin gözünü tikte oturup kalıştı. İyi. Teke bassa bas at. Tırsa tır at, catsa cat at. Anla murda civet. Tekeden murda cese teke varıp süzün. Arnamız Partiyası'nın bir deputatı parlamentinde bu cönde aittı Uktan Arvı. Bizim de kudullarda koy diye duran kişi var mı? Bizi koylarla çalıştırıp atat. Değil mi? Adam onu ben uktum özümün an ettim yani özü zakon yazgan şular bolsa anda mizam da özgürtüp yazgıla. Sen zora girgiz gile. İlgerki sayızda yıkıltırıp ara ete turgan sözdüm bardığın tahtap yazıp kol koyup turgan süyüleylik. Yem az biz yemi erkin memleket biz, demokrati al memleket biz desa bu bizim oyumuzdan. Sizler anı kanday kavalasınlar şunda kavala bakıla. Diye anan giyinki seriyasını yazdım. Giyinki seriyası da koyunca. Жакшы идея айтышты да, Тынар сотко берген эмес деди. Анда болду, Тынар сотто айтынган да дедим. Тынар Курбаналиев баламдын үстүнөн кечээ Ош шаарында сот болду. Кудул Тынарды билесиңер да? Шаардык сотто сот болуп, соттун төрагасы өзүм болдум. Багы 120 кой боюнча иш корадык да, эчи. Койлор арыз жазды Тынардын үстүнө. Койлор арыз доо арыз жазды да. Biz koylar kılımlardan beri Kırgız'a camandık kılmayı kaşan soysanlar makul de koruğuda dayak dursa canavı kodul Tınar Kurbanaliyev degenine bizde kayaktağı deputatlarla sanıştırıp bizim avruğumuzda jet geldik edip yazdık. Biz hazır Caylıoğlu'da bunda erkin otop cürenmeye kaldık. Eşekte bizde görürse haa deputatlar kandaysınlar deyip şıldım kılacak. Şunun için üstünden bir doğa arızlı karab veriniz dedi. Ben doğa arızlı karab çıktım. Bırak o yerde çıkanda gün öldüğünüzde taktan çok kudur. Onun için sot salından boşalttım. Kudulu önerdi arkalağından giyin. Biz elminin birlik ortasına köprü oluşuz gerek. Kudulu önerdi arkalap, şu cümüşte arkalap gelet kanımdan giyin. Ben birlik olu, apazitsiyası olu,
Kimisi olsa, kimisinin kılgan işi doğru emes, elge doğru emes bulup konusa, ters görünüş olsa, biz hani saçıran yoluyla yetkirip görüyoruz. Ben anlarsak dayarımın. Anlarsak hiç kim çiçalağasın. Çiçalağın çim olup da korkak kırıkstaşın için anlarsak çiçalaştın gereği yok. Demek ki ben, ha, biz alarak okşayıp, sen mındaysın de kol gezip, o şölde tribunada turup alıp, o şölde zaldın içinde, yeğildin alında, publikanın altında sen mındaysın de bantıp, grubu kol gezip aitpay, biz hani kanday eken, kanday iş kılıkkan, emne cümüş, doğru mesele satkan, biz gülkünün yolu, ben aitip aitavuz. Toys, tigilerin birbirine karakanda, birbirine aitkanına karakanda, bizden aitkanızlarla cengirek deyildi. Beşilik teatrı тараган соң Тынар Мырза бир жылда чыгармачылык кризисте жүргөн. Кийин Борончу Кудайбергенов менен бирге жана ар бир айдын 6-сы долбоорунда да иштеген. Тынардын сөз тапкычтыгы, сахнадагы изденип иштегендиги, дайыма аракет кылып, дайыма бирдемелерди жаңы нерсени жасагандан коркпогондугу. Кудулдардын бир жаман эмеси бар. Мен булардын агай катары билем да, бир жаңы материалды ойногондон корко беришет да. Бу Тынар коркпойт. Тынар ал болобу, болбойбу? Ал эл күлүп калабы, ошондо күлбөй калабы? Бул ал билбейт булчу. Бул Тынарды мени менен иштеп жүргөндө мен мунун эмнесин баалайм. Бул жакшы напарник да, аябай. Сахнада өзүнүн мындай бир немеси, преимуществосу наглыйрак жагы бар сахнада. Негизи өзү сахнага ошондой адам керек, тайман баш керек. Эми бул аябай баягы Шамдак айлыгынан кайсыл жерге концерт койгону барсак, ошол жерде баягы клубтун зав клубтары менен таанышып, алар менен бир тууган болот эле. Кээ бирлерин ата апа деп алат эле. Анан узак жолдо жүрөбүз, кеч барабыз, эрте барабыз. Ал кезде мындай азыркы учурдагыдай көп шарттар жок болчу. Курсактарыбыз ачык калат, магазиндер жабылып калат. Бирок Тынардын курсагы токпойдон эле жүрөт эле да. Мына биз өзүбүздөн улуу муундагы акелерибизден эскисин кийип чоңойгонбуз. Өзүң 77 жылкы болсоң кийип жүргөн шым 62 жылга кең шым го. Шым бечара кийиле берип, кийиле берип, аркасы сүзүлүп, жамбасы жок болуп, марли болуп калган шушу. Шымдын бер жагынан, нар жагынан турган адам таанып койсоң болот ким экени ушундай. Бечара шымдын тигилбеген жери жок. Кара шымды колуңа тийген жип менен тигесиң. Көк жип, кара жип, кызыл жип, жашыл жип, кой багып жүрүп айыр болгансын. Жип тап айлан кеткенде чогултуруп байлап коёсуң ушунда. Жүрө бер адырган салмаңдар ана ушунда. Ошентип жүрүп да өлө албай атып, айылда бирөөнүн кызы менен жүрүп алгансың ана. Көпчүлүк куудулдар бир нече өнөрдү кош ала жүрүшөт. Бирок Тынар Мырза куудул бойдон эле каларын айтат. Адам колунан келген ишти кылыш керек да. Адам колунан келген ишти кылыш керек. Боронч деген бир сатирасы бар. Нарында биздин нарын туугандар дейт, этти көп жей баштаган экен, карышылар недомне болуп чөп жей баштап, анан чөптө калбай калган акырын келип айылга иттердин катарына кошун ит болуп кетип атыптыр карышкылар деген бир сатирасы бар. Кансыгар биздики ошондой эле болуп атат да. Эми урда мен моорларды берейин деген тааныштарым, агаларым, досторум толтура эле. Ырчылык менен колуман келбейт. Билбейм, мен ырчылыкка көп нөөтөйм. Ушу ар бир айдын 6-сында бир хор бар жанагы. Ошол хор бүткүчө ушундай недомный болом, элдер минтип караса. Эми ушул ырдабай эле койбойбу деп тиктеп аткандай болуп эле сезилер. Ошон үчүн мен такыр ырдабайм, анан балдары тамашалап ырдабайсың деп анан тамашалаарлар жинетип калып, мен акылайым жайында мен ырдабайм деп. Өзүмө тиешелүү бир 4-5 интермедия жүрөт. Бирөөнү Абдуллай, экөөнү Абдуллай ойногом, экөөбүз ойногонбуз. Кудалар деген сатира жазган белем. Ошолдон Абдуллай экөөбүз ойнодук. Анан шайлоодо Абдуллай менин атам болуп, мен баласы болуп ойнойм. Сени издеп жүрүп 10 күндөн бери эми келдим үйгө. Жүрдүм көчөдө көрүнгөн жерде Куран окуп. Эмне Куран окуп? Көрүнгөн жерге чүбүрөк байлай берген экенсиңер деген ушундай бир сатира бар. Анан ошону неме эттим? Кийинки учурда ошол экөөнү бир 3-4 сатираны жазып ошону эми араңдай немесин таап келе атабыз да. Ключевой жерлердин. Мен чынды ушуга. Мен бопту эми муну эптеп жазып берип болсо да түшүндүрөм тойго деп.
bu bargandan işteyim, uqpağandayım bunu mine çakırdınız mı? Kuda gel bak, kuda barbağanınızda kapı olmadınız mı? Bu gelirse, ava kapta kayıptık ama ayızda vaçetli oturdun mu? Yok, kapta kayıptık ama eylek ya. Bırak koyduktan zaman üstünde vaçet. Oğuzumun kıyımınla bilip de kıyımınla pensiye ver baktım, pensiye. Pensiye ver hele. Göbeği dövüştüken blok ver hele. Vermeyeceğim. Çirik çalsın da çirik çalsın. Yıkayın derdim ne olsun. Gözüne faydalı zamanı. Тынар Курбаналиев бир уул, бир кыздын атасы. Биринчи жубайы Лилия Абдубаева менен ажырашып, учурда экинчи жубайы менен жашайт. Үйдө кандай ата, кандай эне экенимди, анем келинчегин балдарым билет. Мен үйдө мындай атам, мындай атам деп айтыш кыйын албетте ар ким. Бирок Кудайыма шүгүр, уул кыздарыма салыштырмалуу эч качан мындай эме кылгым келбейт, бирдемеге муктаж кылгым келбейт. Çok özümde çok olsa da eğer oşol uul kıstarıma oşol nerse gerek bol otkam olsa başka cümüştüm bari toktot ben oşullardın nemesin casa perginge dayar atamın. Day, bülüge çok da ait almayım. Bülüge çok da ait işim en için öte kıyın derse. Day, adamın işini gönlünün kaltır almayım da. Görler çok ait de. Tıpkı atkı gezer emet böyle çok. Ben hantı ait almamış. Cüreği varıp kol olsun, gönlünün varıp kol olsun da. Makul makul barayın, minteyin deyip durur anan gelin. Oşun azağını tartıp duruyorum. Gündün koğunuğa baram deyip koğum, barışım gerek deyip. Misal için Jallabat'tan biri toyuğa çakırıp koğum olsa, toyuğa gelesin derse. İyi dostum, vaktim olma yalat geneyim. Daha bir vakit bul, onda mitip koyarız deyip koşat koyuyorlar. Çok ben de iyi makul makul dostum deyip durur anan gelin. Kudayın azağını tartıp anan. Tünümünün Jallabat koğar verirse, zağın toyuna kaçıp, tünümünün gayrı gel, bir yakta toyuğa kaçıp, şunları neyse olup kaldı. Бирок катышкан жакшы нерсе. Эл көзүндөгү адамды кандагына сөздөр ээрчибейт. Ушул жылдын июнь айында Тынар Курбаналиев Орусияда Гүлбарчын аттуу кызды сабатыптыр деген кептер тараган. Бул окуя боюнча куудул буларга токтолду. Теги кыздын издеп жүрүп телефон таап чалдым. Мен сени тааныйм десем жок тааныбайсыз деди. Мен сени көргөн мүсүм жок көргөн эмес деди. Сен мени көргөнсүң десем мага мен сизди көрүп жүрөм деди. Айым не себептен антип айттың урдуду деп айттың десем тигил бала дейт ошол Тынар менен ушундай кылашын ушака барасың бир жака барасың деп айтып мени урду дейт анан айттым мен сени көрбөсөм сени көз бет маңдай отурду десем жок дейт а мен сени бет маңдай отурбасам көрбөсөм мен жөн эле чыгып алып ошо кыз сен экен мен кантип айтайын ага А мен ойлогом да эшикте жат үчүн мен машинада турганда алып чыгып эшикте бир бала бир кызды чапты, урду. А ал бала ага чейин биз менен сүрөткө түшүп кеткен. Ал бала ал күнү кафеде аялы кичинекей кыз бар экен, бир 3 жашар кыз бар экен, мен кызын алып сүрөткө түшкөм. Анан кийин бирок сыртка чыгып баягы кызды чапкылап калды. А мен минтип ойлогом да. Бул аялы окшойт. Себеби кызым жетелеп жүргөндө аялы менен отурам дегенде. Аял окшойт бирдемеден кызганып эч капчык ал аял уруп атса керек деп ойлодум да. Элибизде өнөрлүү адам өлбөйт делет. Ансы сыңары таланттын арты менен элге кызмат кылып эмгегиңиздин үзүрүн көрүп жүрө беришиңизге тилектешпиз.